Карабай койдуңар, мына кара. Мына сууду ыйлап атат, мына чөптөрдү кара. 40 жылдан бери турган көрүстөндү рекультивация кылып бошоттук. Азыр ушул жердин рыночная стоимость баасы $20 миллион турат. 2 машина өткөндөй болсун, и плюс тротуар. Колдорун баарын алыш керек. Карасаң, гараж кылып алыптыр. Жол жок, жолдун үстүнө коюп алыптыр. Мына 50-жылкы жылкыда ушу болуп уят эмеспи? Уже 21-кылым болуп калдыбы? Эми мусуларды эле алып тегиздейбиз дагы, астын подрядчик өзү кылат. Кудай кааласа жолубуз жакшы. Эми тротуарыбыз калды. Жеке мен бир көрдүм, ошону жазып коем да кайтып келип текшерем. Сен ойлоп атасың да, шеф бир айтты бүттү деп. Ал ичинен 15 жабылган, 15 көрүстүм. 35 көрүстүм ачык. Канча көрүстөн рекультивация болду? 5-өө, э? 5 болду, 5. Общий канча жер аянты? Общий жер аянты 210 гектар. 210 гектар. Аянты канча? 4 гектар 10 сот. 4 гектар 10 соток. Зары баш бүттү кечө. Бүтүрдүңүз бу? Бүгүн көчүрүп баштайсыз, а? Бул жер Хохлова Орус көрүстөнү, жалпы аянты 4 гектар 10 соток. Бизде жалпы Ош шаарыбызда 50 көрүстөн бар. Анын 35-и жабылды. Жок, 15-и жабылды. 15-и жабылды. 5-и рекультивация болду. Так. Ошол рекультивация болгон жерлердин бардыгын эми кайтып иштетишибиз керек. Сарик баш, сиз өткөн тапшырма алгансыз, а? Могу жердин мына 40 жылдан бери турган көрүстөндү рекультивация кылып бошоттук. Азыр ушул жердин рыночная стоимость баасы $20 миллион турат. $20 миллион турат. Анан жанагы бизде мусулманчылыкта бар, көрүстөн айыр көрүстөн экен депчи. Ай үй албайбыз, аркы берек деген маселе болушу мүмкүн да, бияка үй курабыз, высотный үйлөрдө. Возможно, где мы живем, ал жерде көрүстөн болушу мүмкүн. Аны эч ким билбейт. 100 жылдан кийин баары унутулат, 50 жылдан кийин баары унутулат. Ошон үчүн мына пайдаланбай жаткан жерлердин бардыгын кайтып рекультивация кылып. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз. Педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат +7925 103 2277. Биздин дарек Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Пайдаланыш керек, балдар. Эмне деген 210 гектар жер жатат. Азыр биз жаңы көрүстөндү ачканбыз, иштеп атат, а? Канча аянты канча? 13 гектар 60 сот. 13 гектар 14 соток экен. Видите, ошону иштетишибиз керек. Азыр 15 жабылдыбы? 15 жабылды. Ошо 15-тин ичинен 5 рекультивация болду. Онун акыркы эмелер качан коюлду, сөөгүктөр? Акыркылары 72, эң аягы 2014 жылы коюлган. Мына Сулайман тоонун аркасындагылар. Ошолордун бардыгын уже акырында рекультивация тазалаш керек да. Макулбу? Бачы. Карабай койдуңар, мына кара. Мына сууду ыйлап атат, мына чөптөрдү кара. Даже бул второстепенный көчө. Мына Курманжандатка энебиз дагы ушундай эме куруп жатат. Ана жанагы эме. Азамат. Мына кара мына акыбалды. Жо, эми азыр отурасың да, эмне үчүн кече отурган жоксуң? Кече мурда күнү отурган жоксуң. Ким карайт? Мен караймбы? Кана караганың ушулбу? Домкомдорун жөн эле отурат, кара. 15 штатың бар. Эч нерсе, просто писаниена занимается. Карама. Бүгүн бүтөт, түшүндүңбү? Могу эмне болгон здание? Пристройкасы бул. Я. Я. Так, могу жерлерчи.
Ola da bir şey тазалап порядкалаш керек екен бұл жерлерді. Қарашы. Оларды алдыр. Қара, итак жол тар екен, жолды тарқатып салыптыр. Барын алдыр. Жолды кеңейтейлі. Мақұл ба? Оны көшенің ішіне чоңайтып қойса қандай дейсіңер? Я. Замирбек Байшевич, қандай дейсің? Жолды кішкене чоңайтып бір жағынан қара, совсем кішкенекей екен. Ауа. Допустим, қара, 2 машина батпайды екен. Олар бат жеп кетті, көрдіңіз бе? Ауа. Снос қылып жастарға асфальт қылып қойсақ болғыда екен. Қарашы. Бұл азыр қаяққа барып қосыламыз? Министерский дом бар ғой? Мрамор қылып бердіңіз ба? Şunu частично қылып қосылы болады, мұрдашы. 1 жыл 1 километр, 1 жыл 1 километр, 1 жыл 1 километр. Так, ошонда бұл қайсы көше болып қалды? Молдонияз, а? Замирбек Байшевич, анда Азамат Қаныбекович. Başынан баштап минимальный. 2 машина өткендей болсын, и плюс тротуар. Бірлі жағынан тротуар болды. Шының өріп, тетадан баштап іштеп келділер. Қара ұяты шардың центрі. Үш еден қадамдаш қанша шығады екен, еме? Рамыр, Рыспек, Ошо үйдің сторынан 8. Кеде ушу үйдүн сторuna эметиш керек да. Я. Ушу болот да ушу жол, туурабы? Я. Тротуары. Ооба. 9-10 метр. Жо. Ооба. 8-9. Бул эми ички көчөдө. Ички көчө. Мына көрдүңөрбү? Эски строениясы мына. Олордун баарын алыш керек. Карасаң, гараж кылып алыптыр. Жол жоқ, жолдың үстіне қойып алыптыр. Бұна өзі негізгі ескі строение мол. Союздың мезгілінде. Молларға алдырғыла. Қарам осы... Саламатсыздар, урматтуу кыргыз элим. Мен Кудайбердиев Абдынурдун апасы болом. Атым Зинат. Биз сиздерге чыгып жатканыбыздын себеби балама чоң операция керек болуп жатат. Кулагы укпайт. Бир кулагыбыз такыр эле жок. Балам 6 жашар болуп калды. Ешқандай сөзді сөйлебейді. Баламдың апа деп сөйлеген сөзін ұққым келеді шу күнге чейин. Құдайым пешенесіне жазған екен, шу ел арасында сөйлеп кетсе екен деген үмітім бар. Жардам беріңіздер, қырғыз елім. Қайдыгер қарабаңыздар. Врачтар менен сөйлештік. Врачтар үміт беріп жатат. Операциядан кейін баланың развитиясы өсіп сөйлейді дейді. Себепчі болып жардам беріңіздер. 5 сом 10 сом болса да қайдыгер қарабаңыздар, қырғыз елім. Бізден қайтпаса да Алладан қайтсын сіздерге. Аллахым разы болсын сіздерге. Себепчі болыңыздар, қайдыгер қарабаңыздар, қырғыз елім. Бізден реквизит номерлер бардығы өзіме қарашту 0333 Зинат деп шығады. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге 3798 Урунбек деп шығады. Қайдыгер қарабаңыздар, қырғыз елім, жардам беріңіздер. Как раз şu жолдың ақысы да. Я. Жол тротуар. Шай уялбай өдем, жол тосып алғаннан. Оны қара. Мода шығып алыптыр. Бұл че? Абыров бұл жағы. Бұна көрдің бе ескі строенияны? Союздың мезгілінде барын қалтырып кеткен.
Мына ушуну подпорочный кылып көтөрүп туруп, эме жанагы Алиевда кече Молдон, кече, ушу көчө, как раз көтөрүшүбүз керек экен ооба. Мына гараждын акыбалы. Булар арендада отурушабы? Жок, мынабы. Молар уста жестянщик арендада отурабы? Yok, biz ne üstüne mekanik temizleri var. Арендада. Ооба. Область территориясы. Я. Biz arendada oturarız. Биз арендада турабыз. Жок, кана калган машинелерден бери кутуш керек деп айтпадым белем гаражга. Кана сен машинаң кана? Сен машинаң кана? Эмнеге үйүнө мүнүп кетет? Жок, эмнеге үйүнө мүнүп кетет? Эмнеге сен контролдо койсуң? Bardağını ayttıgan. Жок, эмне үчүн контролдо койсуң сен деп? Кана машиналар? Keçke mal bular geç şuatat dağın yanında üyüne alып. Жок, кана машиналар деп сурап атам мен. Кана машиналар? Где машина? Где машина? Кана бул жерде 6 машина болуш керек. 5 машина бергенмин силерге, 4 дисциплина рука. Кана калган машиналар? Сиздин машина кана? Почему? Все, поставь сегодня все машины, все на своих машинах ездите. Апель по поводу бардага. Не хотите по-хорошему понимать. Мояктага таш басабыз эме. Заврек Башевич. На полностью таш басабыз мончу. Мерен алдында жасап атабыз го. Полностью жасайбыз деп тегиз кылып. Ооба. Именно ошол жерде оживленный жерде адамдар жүрүп атат. Кече. Целый день ходит народ. Атайын ушуну сага көрсөтөйүн деп алып келдим. Жеке, мына ким кылыш керек мынанычы? Жата берет, ушу качандан бери жатат. Күндү постоянно айтам, эметип айтам деп унутуп калам. Давно түшүп кеткен уже. 3 жыл болду. Жасагыла. Ушуну бүгүн бүтүрүп койгула. Замак, түшүндүңбү? Тейт башынан баштап сатынага кылып казып алып бүтүрүп сону кылып порядок кылып койгула. Түшүндүңбү? Мына жерден баштайсың. До конца мына акыбалды. Уятта мынаны. Ушул жерден баштап эмеге чейин. Ооба, подпоркага чейин. Сону кылып даярдап эметип койгула. Мына үстүн кара эме. Сонбой калмады. Үстүн карасаң, чирип эмекет чөптөрдү. Бул жерде формов кылып алгыла. Азамат эме. Сонбой калматыш. Ушуларды өзүңөр жасай бербейсиңер дейм да. Кара, арыктын аркы бетин карачы. Сону кылып формовка жакшынакай кылып койсоң, эл ыраазы болсо, мына Зеленхой иштеп атат дейт. Кара мына акыбалды, кара. Өзүңөр билип жасай бергиле дейт. Повседневная работа. Сами занимайтесь. Обязательно алып келип көзүңөргө сайыш керекпи? Мону жаса, мону жаса деп. Кара могу акыбалды, кара. Мынаны кара. Сонбой калмадычы. Мына 50-жылкы да. Ушу боло уят эмеспи? Уже 21-кылым болуп калдыбы? Карачы муну. Карасаң мына оңдо бүгүн. Карачы уят эмес, кара шипыр менен тосуп коюп берет. Кара. Мына. Мына кара. Мына теректин кереги жок уже. Карасаң. Мына теректи жок, мынанын кереги жок, мынанын кереги жок, мынанын кара мына. Бүт мына мусорда слякат, грязь, кара. Карачы. Кереги жок нерселерди. Муну кичине шаар ирет келтириш керек да. Мына кара. Күндө 10 мал өтөбүз жерде, 10 жол өтөбүз. Мына кара аксакал жасап атат. Салам алейкум. Аба кандай? Арык тазалап атасыз баба? 18 kişiden de tazalayıp sudan bekleyen büyükken bir tazalay verip koydum yerde. Bu yerde iskat çok. Çok kalabalık. Tazalayt bugün. Kayerda iskat çok. Bu yerde 2 tane bana alış gerek lapım. Hani 10. toparandan aldım bir
İşmeyer kelip ben meriyadamın deyip iki talapkap sındırıp kettim. Şu boyunca mana yerden ketmey kaldı çıkar. Aprak ne olursa mana yerden Ha. Ulan kara. Ulan kaçandan beri ceda suç. Cengiz. Kaçandan beri ceda değil. Şunu alıp koysun abi. Ya. Bugün başetek ekip etimden kolumuz pazılağılar. Beden gaymen tosup durup kerekli olan tereklerin bar kız siyeti ölçüp alıp saldıp paraya da kılıgılar. Latok da oğundoğular, canağlar da oğundoğular. Şunu görüp kolumuz tazılap. Ekip etten paraya da kesakılar. Bir cansıl baskılar, bir cansıl. Çekerek baskılar, çekerek. Bundan bu ayaktan başlaysam buruştan. Azamat qanday ish ko'rsatib beradi. Bu abi o'zi biladi. Qaysi yerni olish kerak, nima olish kerak barini biladi. O'sha ustidan boshlab turib dokonsa. Ikki jaqindan. Demak ko'rsatib beradi arxitektor. Ko'rsatib bersa, o telefon bilan almashib olg'idagi moni tushirish kerakmi? Kerak yo'qmi? Buni podrядчик qiladi. Ya. Buni podrядчик qiladi-da. Biz musulni olib beraylik bo'ldi. Hatto bu yerda ish yumush ko'payib ketadi. Endi musullarni olib tegizlaymizdaga aslin podrядчик o'zi qiladi. Moni ochtirib qo'y, yo'lda ochib, keyin qilib ochib qo'yadi. Ma'qulmi? Tak, mo'lar qachon javob oladi, nima? Hey. Tak. Göç atışады. Çek beçаңыз басқыла. Құда қаласа жолымыз жақсы. Енді тротуарымыз қалды. Брусчатка басылып баштады. Жеке мен бір көрдім осыны жазып қойым да қайтып текшеремін. Сен ойлап отырсың да шеф бір айтты бүтті деп. Ава. Qara chiqqanday suv salqin keldi, qara. Ya. Yetiden 5 minut öttü. Bugünkü reyting şunu ayakladı. Koyulgan tartışmaların barın. Taqdağını atqarlar. Canı ekan qata. Emin, şu жасаған işlerimizni tez arada бүткөрүп, сапаттап пайдаланууга берелик. Калганыбыз дер соолуктап ойламайсың.